Бул сиз менен биздин урпактарыбыз талкаланып, жок болуп кете турган нерсе. Кучактарын ушунчалык жайганда, бүткүл аалам келип батты ал жерге. Ыйманыбызга мээнет кыла турган болсок, Алла биздин башыбызды бириктирет. Мусулманмын деп коюп, каалаган нерсени кылып атабыз да. Айтмак эле, эгер тили болгондочу, эй. Аллах табарака ва таала бул жума күнүн ушундай күн кылган, сайидул айям, күндөрдүн эң бир улугу, мырзасы. Алла бул үммөттү ушунчалык жакшы көрөр экен, адамзатын ушунчалык жакшы көрөр экен. Өзгөчө бул үммөттү Аллах табарака ва таала ар бир нерсесине, кичинекей эле кылган амалына чоң чоң соопторду байлап койгон. Сиз менен бизди, бул үммөттүн бардыгын бир тууган кылган. Аллах табарака ва таала Курани Каримде айтат: «Инна халакнакум мин закарин ва унса ва жаалнакум шуубан ва кабаила литаарафу. Инна акрамакум индаллахи аткакум». Мен силерди бир эркек, бир аялдан жаратканмын дейт. Бир эркек, бир аял. Канча адам болсун, бардыгынын атасы бир, канча адам болсун, бардыгынын энеси дагы бир. Бир эркек, бир аялдан жаралган. Пайгамбар алейхисалату вассалам айтат: «Ал муслиму ахул муслим». Мусулман бул мусулмандын бир тууганы деп. Биз бир тууганбыз. Мусулмандар алар кайсы жерде болсун, бир тууган. Кандай өңдө болсун, бир тууган. Тили кандай болсун, ага да карабайт, бир тууган. Уруусу кандай болсун, баары бир тууган. Ак, кара, сары өңдүүлөр, көзү тегеректер болсун же көзү сүйрүүлөр болсун, көзү көктөр болсун, көзү каралар болсун, бардыгы бир тууган. Пайгамбар алейхисалам айтып жатат: «Ал муслиму ахул муслим». Мусулман бул мусулмандын бир тууганы депчи. Өзү бир тууган болуштук эки себептен болот жер бетинде. Биринчи, ата эненин себебинен бир тууган болобуз. Бул насап жактан, албетте. Экинчиси, бизди бириктирип турган нерсе, бир тууган кылып бириктирип турган нерсе бул ла илаха иллаллах Мухаммаду Расулуллах. Мына ушул келмеси менен бизди бириктирип, бир тууган кылып турат. Калима бардык жер бетинде адамдардын башын бириктирип, силер бир туугансыңар деп чечим чыгарган. Биз бир туугандыктын кадырын анча билбей атабыз акыйкаттачы. Берки ата эненин себебинен бир тууган болгондор, алар дагы өзүнүн бир тууганын кадырын анча сезбейт. Кичине курсагы ачып калган болсо, тамак берип коюшу мүмкүн. Же көчөдө калса, бир квартирасына, бир үйүнүн бир жак четине киргизип коюшу да мүмкүн. Анча мынча ден соолук жактан кыйналып калган болсо, кабар алып, наркы берки кылып коюшу мүмкүн. Бирок анын намазы болбой жаткан болсо, орозосу болбой жаткан болсо, ыйман жактан алсырап жаткан болсо, руханий жактан ооруп жаткан болсо, ал жагына жардам, үй жайы бар, жашайт да, эми өзү бир аз кыйналып, жүдөп калыптыр, өзүнө эптеп алат ал деп коебуз. Чыныгы бир туугандык, бир тууган эртең акыретте түбөлүктүү жашоого бара турган жака камынып, ошол жака камкордугу канчалык деңгээлде, даярдыгы болуп жатабы, акыреттин азыгын чогултканбы же дүйнөнүн көр дүйнөнү чогултуп алганбы, мына ошону карап туруп, ошого жараша мамиле кылуу, мына ошол бир туугандыкка күйүү. Экинчи нерсе бар бир тууган болуштук үчүн. Экинчи нерсе, ал калиманын негизинде сиз менен биздин бир тууган болуштугубуз. Муну бир тууган деп элестетпей калдык да. Бул менин бир тууганым деп билбей калдык. Пайгамбар алейхисаламдын доорунда, алтын доорда, пайгамбар алейхисалам бир ууч мусулманды таштаган эле, алар бардыгы бир тууган болуп жашады. Алар ар кайсы жактан келген адамдарды бир койнуна алды, кысып алды. Бир тууган кылып, өздөрү менен чогуу жашап кетти. Тилине карабады, өңүнө карабады, башка нерсесине карабады. Балким алар бул биздин бир тууганыбыз. Бизден үмүт кылып келген. Мадинаны ушунчалык маданияттуу шаар болуп, жердин кайсы бир булуң бурчунан келсе, алар бата берди ошол жерге. Сухайб Руми Румдан келип кошулду. Салман Фарси Перистен келип кошулуп жатат. Абузар Гифари Гифар уруусунан келип кошулуп жатат. Ар кимиси, Билал Хабаши Хабашадан, Эфиопиядан келип кошулуп атат. Башка материктен да келип кошулгандар бар эле. Алар: «Сен актардансың, сен каралардансың, сен сарылардансың», — дебеди. Кучактан ушунчалык жайганда, бүткүл алам келип батты ал жерге. Аллах Таала ошол жерлерге ушундай берекени, ошондой алардын кучак жайып тосуп алгандыгы себептен берекесин ушундай жаудырган, ушунчалык берекени жаудырган, бир өсүмдүк өспөйт араб чөлкөмүндөчү, бир өсүмдүк жок. Харамайн Шарифайнде, им Меккеде өсүмдүк өспөйт, кум какыраган. Ошол заманда бир завод, фабрика да жок эле. Азыр дагы завод кылыш үчүн баягы сырьёсун башка жактан алып келишиң керек да. Бирок Аллах Таала ал жерге ушундай берекени жаудырып койду, ушунчалык береке. Ал жерге канча адам чогулат, жыл сайын керек болсо 12 ай бою чогулуп турат. Ал жерде ырыскы түгөнүп калбайт, суу түгөнүп калбайт, ал жерде деген абасы түгөп калбайт, жери жейилип калбайт, дагы эле барып жатат. Ар бир адам, ушул жерде отурган ар бир мусулман: «Эй, бир Мекке, Мадинага барып, бир умра кылып келсем, бир ажылыкка барып келсем», — деп ар бирибиздин жүрөгүбүздө арызыбыз бар. Кээ бирлер бир жолу барып келген болсо, эки жолу барганга ашык. Эки жолу баргандар үч жолу, төрт жолу, беш жолу барганга дагы, 10 жолу барсаң дагы тажабайсың, кайра кайра бара бергиң эле келе берет. Бирок ушунчалык ааламдан адамдар бир өсүмдүгү өспөгөн жерлерге барат. Бизде, биздин өлкөбүздө өскөн өсүмдүк, мөмө жемиштер, андан башка биздин өлкөбүздө өспөгөн дагы дүйнө жүзү боюнча эмне эмне деген өсүмдүктөр болгон болсо, кандай жер жемиштер болгон болсо, кандай деген мөмөлөр болгон болсо, ошонун баардыгын тапсаң болот да. Ибрахим алейхисаламдын дубасы бар, сахабалардын курбанчылыгы бар. Алар бир тууган, эмнеге десе, эң биринчиси ыйманга мээнет кылгандан кийинки экинчи нерсе, аларга келген баардык адамды кучак жайып тосуп алып баткызды. Бөлүнүп алып келгиндер башка башка, тили башка деп бөлүнбөдү. Аллах Таала ушунчалык берекесин жаудырды ал жерге. Ошонун себебинен эми кыяматка чейин кете берет. Ошо сахабалардын кылган курбанчылыгы кыяматка чейин кете берет. Кыяматка чейин ал жерлерде берекесиздик, ачкачылык каптабайт. Алла ушунчалык берекесин жаудырган. Бир тууган, эмнеге андай болду? Сахаба разияллаху анхумдар үммөттү үммөт деп билди. Бул үммөттү куруу үчүн, үммөттүн башын бириктирүү үчүн сахаба, пайгамбар алейхисалам баш болуп, алар өмүрүн баардыгын сарптады дин үчүнчү. Анан кийин Аллах табарака ва таала алардын сөзүн да сактап койду дин кылып, алардын жашоосун да сактап койду. Аты өчпөйт кыяматка чейин сахабалардын. Китептер, сахабалардын жашоосу деген китептер чыгып кетти: Хаяту сахаба, Рижал хаула расул, пайгамбарыбыздын айланасында жүргөн эркектер деген аттарды алып калышты аларчы. Эми кала берет алардын аты тарыхтын беттеринде, алтын тамгалар менен жазылган боюнча өчпөйт. Бир тууган, сиз менен биз дагы динибизге мээнет кыла турган болсок, ыйманыбызга мээнет кыла турган болсок, Алла биздин башыбызды бириктирет, бүткүл өлкөнүн башын бириктирет. Кичине бир нерсенин себебинен эмес, көз жумуп койгонду үйрөнөт экенбиз да. Спортту же башка бир нерсени себеп кылып. Шайтан экиге бөлгүсү келет, мусулманды экиге бөлгүсү келет, бир урууду экиге бөлгүсү келет, бир жерди экиге бөлгүсү келет. Эң жаман нерсе ушул бөлүнүү экен да. Хадисте келет: жер бетинде бир иш бар, ошол иш боло турган болсо, Алланын арышы титирейт депчи. Алланын арышы ушундай титирейт дейт. Ал эмне десе, ажырашууда, бөлүнүүдө ушундай болор экен да. Эр катын бири биринин сөзүн көтөрө албай ажырашып, ошол жерде талак деген сөз чыга турган болсо, Алланын аршы титиреп кетер экен. Алланын аршы титирейт. Ушундай жаман нерсе. Себеп, ал эр катын эле ажырашпайт. Ажыраша турган болсо, бөлүнө турган болсо, ортодо балдарды экиге бөлөт, бир туугандарды, бир энеден, бир атадан болгон баланы экиге бөлүш керек болот. Кудалар бири бири менен бөлүнүп, алар бөлүнүш керек болот. Бир эки айылдан болгон болсо, эки айыл бөлгөнгө чейин барат. Ошон үчүн Алланын аршы титиреп кетер экен. Бир тууган, Алланын аршы титиреп кетер экен. Качан туура негизде үммөттүн башы бириге турган болсо, Алланын рахматы ошол жерге жаайт, ал жерге Алланын берекети жаайт, ал жерге Алланын сакинасы түшөт. Хадисте Пайгамбар алейхисалам айтат: качан үммөт бир жерге чогула турган болсо, малаика, периштелер түшүп келет ошол жерге, булар эмне чогулду депчи. Азыр сансыз периштелер мына ушул жерге чогулган, сансыз периштелер. Ошол периштелерден Алла өзү билүүчү зат, алим зат, билүүчү зат. Бирок периштелерден кайра сураар экен да. Бир качан мажлис боло турган болсо, бир жыйын боло турган болсо, ошол жыйынга түшкөн периштелерден Алла өзү сураар экен: «Эй, периштелер, эмнеге силер ал жака барып алдыңар, эмне чогулуп алдыңар?» десе, периштелер жооп берер экен: «Эй, Алла, бул жерде сенин жакшы көргөн пенделериң чогулушту. Алар чогулуп, сен тууралуу сүйлөп жатышат, сен тууралуу сөз болуп жатат, бейиш тозок тууралуу сөз болуп жатат», десе, анан Алла өзү билүүчү зат кайра баягы периштелерге суроо узатат: «Эмне, алар бейишти көргөн бекен, тозоктун азабын сезген бекен?» десе, «Жок, көргөн эмес, тозоктун азабын сезген дагы эмес, бейишти көргөн дагы эмес. Анан эмнеге чогулуп алыптыр?» десе, периштелер жооп берет: «Алла, алар болгону уккан экен», депчи. Угуп эле, бейиш бар, чындык, акыйкат, жаннат болушу хак, тозоктун барлыгы чындык, акыйкат деп уккан. Алла, сен тууралуу булар уккан, сенин азабынан коркуп ушул жерде чогулду десе, Аллах Таала өзүнүн иззатына, өзүнүн мартабасына касам ичип айтат: «Мен касам ичем, – дейт, – өзүм менен өзүм касам ичем. Булар мени көрбөстөн туруп ушундай менден коркуп чогулган болсо, мен жараткан бейишке үмүт кылып чогулган болсо, мен жараткан тозоктон коркуп чогулган болсо, мен буларды тозокко арам кылам», депчи. Үммөттүн башы бириккен жерде ушундай нерсе болот. Качан үммөт башы биригет, Аллах тараптан келет жардам. Качан үммөт башы биригет, ошол жерге береке келет. Алланын жардамы бир гана жамаатка болор экен да. Алланын жардамы биримдикте болот. Бир тууган биригесе, Алланын жардамы келет. Бул башыбызды бириктириштик жуманын урматынан ушул жерге келип атабыз. Сахаба разияллаху таала анхумдар, Пайгамбар алейхисалам ушул биригүүнү, жума күнүнүн улуулугуну бизге айтып деп түшүндүрүп кетти бизге чейинкилерге. Андан кийинкилер, андан кийинки, ушинтип атып бизге жетти. Бир тууган, ушундай түшүнүк берип түшүндүрүү үчүн канчалардын эмгеги кетти эле, канчалардын өмүрү кетти, канчалардын ден соолугу кетти, башкасы кетти. Бирок үммөт биригип калды да. Үммөттү бириктирүү үчүн мына ушундай иштерди кылып кетишти. Бир тууган, Алла. Качан үммөт бириккенде, ал жерге чексиз рахматын түшүрөт. Качан үммөт чачырай турган болсо, качан бир адам үммөттүн, мусулмандын башын, мусулманды бөлө турган сөз чыгара турган болсо, ал адамдан нааразы болот. Ал адам баардык пайгамбарлардын келген максатына каршы болуп тирилет. Бир тууган, динибиздин тили жок экен да, динибиздин кулагы жок экен. Мусулманмын деп коюп, каалаган нерсени кылып атабыз да. Айтмак эле, эгер тили болгондочу: «Эй, Нурбек, Айбек, баланча, баланча, сен кимсиң мен үчүн өзүңдүн колуңду, өзүңдүн күчүңдү, жаштыгыңды аяган? Сен кимсиң? Ибрахим мен үчүн сарпталган, Исмаил мен үчүн курбанчылыкка чалынган, Мухаммадтын тиши мен үчүн сынган», — деп пайгамбар ошондо дин айтмак эле да. Дин ушундай нерсе, бир тууган. Дин үчүн пайгамбар алейхисаламдын, Мухаммад алейхисаламдай улуу заттын тиши сынган. Ушул адамдардын башы биригиши үчүн сахабалардын көптөгөн балдары жетим калып калган. Азырга биз сиз менен биз ушул жерде жуманын улуулугун, айыт намазынын улуулугун билгендигибиз үчүн мечиттерге батпай, мечиттин сыртына чейин чыгып кетип жатабыз. Бул жөндөн жөн келип калган жок. Ал үчүн көп адамдар малын, жанын сарптаган. Анан кийин дин келип жетти, бир тууган. Анан кийин биздин ортобузга кичине ынтымак келип жетти. Анан биздин ортобузга биримдик кичине келип жетти. Эгер ушул динде тили болуп калганда, кулагы болуп калганда, биз кадамма кадам жүрүп алып, сиз менен бизге айтат эле да анда: «Сен болбогон курсагың үчүн ушунча жүрөсүңбү? Өзүңдүн курсагың үчүн 60 жыл өмүрүң курсак деп өтөсүңбү? Эл үчүн эмне кылып койдуң? Алла үчүн эмне кылып койдуң?» — депчи. «Диниң үчүн эмне кылып койдуң?» — деп айтат эле. Динибиздин тили жок экен да, динибиздин кулагы жок экен. Каалагандай калчап жатабыз, каяка кааласак, ошондой калчай. Ошого, бир тууган, тобубузга келип, үммөттүн башы биригүү үчүн баардыгыбыз биргеликте жапа тырмак, ортодо ынтымак пайда кыла турган сөздөрдү айтып, жаштарыбызды бириктиришибиз керек. Аксакалдарыбыз баш болушубуз керек. Ар нерсени себеп кылып, эки область же болбосо эки район бири бири менен тирешип калганы, өчөшүп калганы, бул Алланы нааразы кыла турган нерсе. Бул сиз менен биздин урпактарыбыз талкаланып, жок болуп кете турган нерсе. Анча мынча болуп калган болсо, көздү жумуп туруп, кайра ортобузда эмне болгон болсо, жеке жеке бирденби же болбосо баягындай болуп калганбы, шаар шаар болуп калганбы, бири бирибизди кучактап туруп, жүрөгүбүздөн кечиришибиз керек. Пайгамбарыбыз пайгамбар болуп, жакасынан тартып туруп: «Эй, Мухаммад, мага да бербейсиңби садаканын буюмдарынан?» — десе, «Макул, — деди го, — берейин, азыр менде жок», — дейт. «Буга ким бир нерсе берип кое алат, кийин мен карызын берем», — депчи. Пайгамбар алейхисалам карызга алып болсо дагы берип турган да. «Сен кайсы жерден келгенсиң?» — десе болот эле, болбосо «Кайсыл уруудансың?» — деп сураса болот эле. Тоодон түшкөн бедуин адамдарды дагы пайгамбар алейхисалам макул деп, жылмайып күтүп кое берди, кучагына алып кое берди. Ошондой курбанчылык, ошондой ачууларды ичине жуткандыгы себебинен мындай афият менен, тынччылык менен жумада отуруп атабыз да, бир тууган. Ислам үчүн мына ушундай тынч отурабыз. Башка жыйындар караңыз, башка кайсы бир жыйынга барып караңыз эле, ушунча адам чогулган болсо, баардыгы биригип бир адамды укпайт. Бул жерде мен кыйын болгондуктан, сиздер мени уккан жоксуздар. Эмне үчүн угуп атабыз? Алланын үйү болгондугу үчүн, жүрөгүбүздө исламга кичине кадыр баркы болгондугу үчүн ушул жерде бир адам сүйлөбөй, баардыгыбыз карап турабыз да. Ислам мына ушундай бириктирет, бир тууган. Исламдан башка жыйындарга барыңыз эле, базар болот. Ушунча чоң жыйындачы базар болот, башаламан болот. Биз динибизди бекем кармайлы эле, Алла өзү биздин башыбызды бириктирип коет. Кандай адам болбосун, динге келе турган болсо, Аллах Таала исламдын, мусулмандын кадыр баркын жүрөгүнө салып коет. Аллах Таала баарыбызга амал кылганга тофик берсин.